Кудайга эң жакын учурубуз кайсыл? Билесизби? Бул эң чөгүп, кайгырып, ыйлаган учурубуздабы? Жайнамазда ыйлаган учурубузда кайсы учурда? Кубанычтан, билесизби? Кээде бактылуу болуп, кубанычтан шүгүр келтирип, көздөрүңүздөн кубанычтын жаш чыгып кетет. Ошол учурда Кудайга эң жакын учуруңуз ушул болуп эсептелет. Ошондуктан Кудайга жалынган учурда шүгүрчүлүк маанисинде көздөрүңүздөн көбүрөөк жаш чыксын. Наалыган учурубузда биз аны сурап, муну сурап, наалып, жайнамазда ыйлайбыз, аны бер деп, муну бер деп, кээде проблема келип калган учурда проблеманын айынан жайнамазда ыйлайбыз, бирок шүгүрчүлүк келтирип качан ыйладык? Кудайыма шүгүр деп, ден соолукту бердиң, мындай бактылуу күндөрдү бердиң, мындай жаратылыштарды бердиң, ден соолукту бердиң, баарын бердиң деп шүгүрчүлүктүн айынан качан ыйладык? Шүгүрчүлүк маселесинде ыйлайбызбы? Кенен ойлонушубуз керек. Жакшы биздин мурдубуз жамбашыбыздын үстүндө жаратылган эмес. Болбосо өзүбүздү жытыбызды өзүбүз жытап өлүп калмак элек. Жакшы биздин көздөрүбүз мына бутубуздун астында жаратылган эмес. Болсо кантип көрөт элек? Мынандай табиятты, мынандай кооз жаратылышты. Кудай Таала бизди жаратып жаткан учурда көзү менен биякты көрөт. Мурду менен мынандай жыттайт, оозу менен мынандай жейт деп пландап, сонун кылып жаратып койгон. Биз идеалбыз. Мээбиз бул жакта барды жок ордунда шүгүрчүлүк менен шүгүрчүлүк аркылуу ыйлайлы. Кубанычтын көзүнөн шүгүрчүлүктүн жаш чыксын көздөрүбүздөн, мекендештерим. Шүгүр кылайлы. Алхамдулилла.